Мунар. Валейкум. Кандайсың? Рахмат. Жакшыбы, иштер берип атабы? Рахмат, Кудайга өзүңүздөр. Жакшы. Эми айтып бер бизде бул жакта эмне бар, эмне жок, кандай кызыктуу нерселерди жасап койгонсуң? Макул. Биордо мейманканасы 2012-жылы ачылган. Биз 2 жылдан бери иштеп атабыз. 2 жылда бир топ жаңылыктар кирди, бир топ жаңы меймандарды тейлеп жатабыз. Ошо биздин негизги максат бул ар бир конокту, ар бир мейманды жакшы тейлеп, жакшы узатып коюш, ыраазы кылып. Анан жакшы эле тейлеп, жакшы узатып атасыңар? Кудайга шүгүр, жакшы. Азыр жакшы жылыштар болду 2 жылдын ичинде. Аябай көп жакшы нерселерди өзүбүзгө пайдалуу нерселерди дагы алдык. Акырын ушинтип иштеп атабыз. Канча номер салдыңар? Канча номер бар? Канча адам? Азыркыга 15 номер бар. 37 адамга жетиштириктүү. Ошо бизде стандартный номерлер дагы бөлүнөт. Бизде жөнөкөй номерлерден анан кийин эң жакшы номерлерге чейин, мыкты номерлерге чейин бар. Жана меймандарыбызга, чет элден келген меймандарыбызга дагы хостел деп коет. Хостел номерлер дагы бар. 6 адамдык, 4 адамдык номерлерибиз бар. Алар арзан баадагы. Алар арзан баада. Биздин Ошко биз анализ кылып көрдүк. Ош боюнча аябай көп бизге ошо арзан жатып кеткен меймандар келишет экен-де, чет элденчи. Ошого карап биз спроско карап ушундай номерлерди биз быйыл тартуулай баштадык. Мисалы үчүн мен кадимки эле сенин коногуң. Азыр бул жактан келдим дейли. Эчтен келдим, бул жак эмне экенин билбейм, Ошко биринчи жолу келдим. Анан мени кантип жолуктурасыңар силер? Биз биринчи саламдашабыз. Саламдашып биз бул жакка алып киребиз. Рецепцияга. Бул жактарда эмне бар? Бул жакта бул жер биздики өзүнүн кабыл алуучу жер, жакана офис деп коебуз. Бул жерде биз бронированияны карайбыз, биринчи системаны карап, номерге жайгаштырабыз. Ушул жерде ключту беребиз. Жана керектүү бардык маалыматтарды ушул жерде беребиз, ушул бөлмөдө. Өзүң дагы администратор катары дагы иштеп турбайсың? Бул жерде 2 адам. Ушундай болуп калат. Эшиктин алдында шөпөлгүч дагы болуп иштейсиңби? Болуп калат. Бардык иштерди. Азырынча бардык иштерди өзүм кылам. Эми азыр персоналыбыз бар. 5 адам иштейбиз. Бизде охрана, бир администратор жана ошо жыштырганга кыздарыбыз бар. Бул жакта ушул атайын бул жерде охрана коюп койсуңар. Бул сөзсүз керекпи Ошко? Мен ойлойм, бул керек. Бул кандай десем, мындай меймандар көргөндө бул жакшы экен да, өзүн коопсоздук болуп сезишет да. Так бизде жакшы, Ошто тынч эле, бардыгы жакшы. Бул жерлериңерде эмне бар мисалы үчүн? Бул жерде бизде хостелби? Бул жер ошо мисалы хостел номерлер. Бул бир номердин ичинде канча жайгашкан? Бир номердин ичинде 6 адамдыктар бар. Мисалы 2 этаж, 2 кабаттуу биздин жатактарыбыз бар. Ошолордон үчөө 6 адамдыктар. 6 адам бир комнатага жатат. Бир адам. Алар бул жерден? Алар бир адамга 500 сом төлөшөт. $10. $10 төлөшөт. Аларга дагы аябай ыңгайлуу, бизге дагы буларга да ыңгайлуу. Биз булар бир эле жөн эле номерге киргизип койбой, буларга өзүнчө неме кухняга жасап жатабыз. Булар өздөрү өз алдынча. Ооба, өз алдынча тамак аш кылып жей берсе болот. Бул жерде хостел үчүнбү же бардыгы? Бул жакта. Бул жер жаңы курулуп атат. Бул жер жаңы курулуп атат. Буюрса, бул жер кухнябыз болот. Бул жер болсо, как лобби деп коебуз. Отуруп, чай ичип, телевизор көрүп, эме кылса болот. Бул жакка номерлерге кирип кетет. Бул жактагы номерлар кандай? Бир орунду, эки орунду? Бул жакта бир орунду номерлер бар, 4 орунду номерлер бар. Ар бир бөлмөнүн ичинде өзүнүн душ, туалеттери бар. Жакшы, хостелдин ичинде дагы душ, туалет бар? Хостелдин ичинде хостелдик номерлер. Өзү чет элдик мындай айтканда практикада, тажрыйбада хостелдерге мисалы 20-30 адамга бир туалет, душ берилет да. Ошого бир топ арзан болот акчасынанчы. Бирок биз мындай карасак, бир аз мындай таза болбой калат экен да. Ошого биз чечтик, ар бир бөлмөгө эле өзүнүн туалет душу болсо тазараак да болот. Бирок баасы деле төмөн, анткени ыңгайлуу да, бул ыңгайлуу. Негизи эле хостелдер ошол $10 тегереги болот. Кыргызстанда деле, Кыргызстанда Бишкекте деле $10-15 болот. $10-15. $10-15. Бул жагыңарда эмне бар?
Бул жакта биздики конференция залыбыз бар. Бизде ар кандай. Бүткөн. Бул жагына чыгабыз го дейм. Азыр номерлар бош эмеспи? Бүгүнкүгө номерлер бош эмес. Бизде азыр меймандар, чет элден келген меймандар бар. Ошо Бишкектин меймандарыбыз бар. Демек, стартап уикендтен тышкары дагы коноктор бар. Стартап албетте. Анткени уже күн ысып, май башталды. Азыр майдан качанга чейин сезон болот? Сезон бизде майдан баштап, сентябрга чейин чет элдик меймандар келишет. Сентябрдан майга чейин уже кыргызстандык меймандар. Ар кандай конференция өткөрүшөт, проекттер болот ар кандай. Ошолор менен келишет. Жакшы, анан кайсы бир учурда такыр эч ким жок болуп калган учурлар болобу? Такыр эч ким жок, андай боло элек. Болбой эле койсун. Бул жерде канча номер бар ошондо? Экинчи кабатыбызда 6 бөлмө бар. 6 номер бар. Бул 2 1 адамдык жана 4 2 адамдыктар. Ошо стандарт жөнөкөй номерден люкс номерге чейин бар. Демек биринчи этажында дагы экинчи этаждын ушул тарабында эле турбайбы? Бул наркы тарабы? Наркы тарабы алар уже башка жер. Азырынча биринчи этаж эле бүттү. Буюрса быйылкы ошо 15 номер менен иштейбиз. Жакшы. Ошо бул жерде эми ачып көрө албагандан кийин конокторго албетте силердин саясатыңар болуш керек. Ооба, бизге кирбеши керек. Меймандар кеткенден кийин кирүүгө мүмкүн эмес. Өздөрү айтыш керек, өздөрү айтса эле мүмкүн. Анда биз чыгайлы эле да? Макул. Негизи бул жакты абдан эле чоң кылып көрүп коюпсуң. Өзүң мен менен эле тең туш. Анан кантип ушунча кыска учурда ушундай жерде кура калдың? Каяктан идея келип калды? Каяктан акча таптың? Бул биринчиден албетте бул чогуу курулганбыз. Үй бүлөбүз менен чогуу. Үй бүлөлүк. Ооба, үй бүлөлүк бизнес болуп калат. Негизи идея 2008-жылы башталган. Анткени 2008-жылы бул жерде биздин араб мамлекеттен келген инвесторлор бар болчу. Алар менен чогуу биз медицинская клиника ачканга эңсегенбиз. Мынандай болду да, 2008-жылы биздин ошо больницада иштеген таныштарыбыз бар. Кайсы больница? Детская областной больницада иштеген таныштарыбыз бар. Ошолор ушу медицинский клиника ачсак деген ойлору бар, эңсеп жүрүшкөндө. Алардын болсо, алардын таныштары бар экен. Именно ушу араб мамлекеттен инвесторлор бар. Алар ушу оборудование полностью финансировать этебиз дешкен, инвестировать этипчи. Булар иштемек болгондо, бирок буларга здание керек болгон да. Здание биз ошол моментте сүйлөшүп, биз банктан кредит алып, зданияны куруп бергенбиз, медицинский клиникага эме кылыпчы. Андан кийин ошо 1 жыл курулуп бүтөйүн деп калганда 2010-жылы ошол окуялар болуп кетти да. Ошо окуялардан кийин мындай айтканда биздин инвесторлор алар кетип калышты да. Кетип калышты, анан кийин алар демек эч нерсе кылып берген эмес турбайбы? Алар биз куруп бүткөндөн кийин оборудование алып келиш керек эле да. Аябай кымбат инвестор болгон эмес турбайбы? Алар эми потенциальный инвесторлор болчу да. Бирок биз эми кандай десем, өзүбүздүн укугубузду билбегибизге байланыштуу билбейм. Договор деген нерсе болгон эмес да. Мындай айткандачы, обязательство. Сөз түрүндө эле болуп калган турбайбы? Сөз түрүндө эле да, силер кургула, здание кургула. Алар келип иштешет болуп калган да. Анткени биз ишенип эме алганбыз. Демек бул жер ошол медициналык тармакта болуш керек эле, негизичи. Анан 2010-жылы ошондой болуп кеткенден кийин эмне кылышыбызды билбей, анан кийин эмне кылабыз деп ресторан кылабыз деп бир чыктык, баня кылабыз деп бир чыктык. Анан карасак элек мейманканага боле ыңгайлуураак. Ошол учурда бул жакта бир жакшыраак мейманкана, анан бир жана ошнур эле бар эле. Ошондой болчу да, ал моментте дагычы. Анан 2010-жылы кайра башынан бузуп, кайра баштан куруп баштадык да. Кайра баштан куруп мейманканага жакыныраак болупчу, ылайыктап, туалет душтарын баардыгын кайра киргизип, ремонт кылып, анан 2012-жылы 1-апрелде ачылышы болгон. Демек 2010-жылдан кийин 2 жыл бою муну курдук. 2 жыл бою курдук. Анан кийин ошол. Кредитти кантип төлөдүңөр анан? Аябай кыйналдык. Тияктан бияктан кылып, ошо ата-энемдин салымы аябай чоң. Бул жерде ушу кредит төлөө маселеси, анткени бизнеске чейин бул кредит ушундай экен. Бизнесин жок болсо кредит кыйын да, дөрөсчү. Ошол анан кийин ошо окуядан кийин банктардагы жеңилдетүү берилген да. Биз кредит төлөгөн эмеспиз. Калп айтпасам 1 жыл, 1,5 жыл биз кредит анткени төлөгөн жокпуз. Ошо окуяга байланыштуу. Салык боюнча да жеңилдетүү болду. Салык боюнча көп нерседен жеңилдетүү болду банктан.
Анан кийин ошо ачылгандан кийин Кудайга шүгүр ошо ар бир мейманды тейлеп неме кылып иштей баштадык. Ошондон баштап кредиттерибиз Кудайга шүгүр азыр маалымат төлөнүп. Негизи эле бул Ошто жанагы жеңилдетүүлөр берилди эле го 2010-жылы. Ошол балким кандайдыр бир деңгээлде себеп боло алдыбы? Бул жакта бизнес абдан көбөйүп кетиптир Ошко келсе бул жолу. Баардык нерсе жакшылыкка дегендей. Ошол эч нерсе болбогондо, мисалы ушул клиникка болуп эле биз ушинтип эле жүрмөкпүз или башка бизнесте. Бирок ошол себеп болду окшойт. Азыр ушу мейманкана болуп Биордо Кудайга шүгүр иштеп атабыз. Вот 2012-жылдан бери аябай көп өзгөрүүлөр болду. Биринчи конференц залда эле жок болчу. Биринчи кандай болчу эле? Кайсы жагында мейманкана эле? 2 этаж беле башында? Башында эле болчу, 2 этаж болчу. Бирок 6 номер эле иштечү да. 6 номер. Анан кийин барган сайын талаптагы спрос да күчөй баштады. Карасак жакшыраак условия кылышыбыз керек экен. Ошентип барып 9 номер кылдык. Анан карасак 9 номер болуп иштеп жүрдүк. Карасак организациялар, ишканалар, чет элдик ишканалар көп кызык башташты. Конференц залыңар болсо жакшы болмок депчи. Анан кийин биз ошо конференц залды жакшынакай кылып, ошо ортосуна тумба немелер бар эле, неудобный болуп, ыңгайсыз болчу. Ошолордун баарын алып, конференц залга ыңгайлаштырып койдук. Вот, ошентип иштедик. Анан кийин карасак дагы улам тиги суроо талап кандай ыңгайлаштырып атат. Ооба, суроо талап бизден мындай айтканда биз информацияны мен мисалы мейманкананын тармагында кандай десем мен өзүм иштеген эмесмин да эч качанчы. Ошол жерге мен непосредственно мисалы Кошмо штатта мен болгондо мейманканада эмес, бирок ушу телөө тармагында иштеп жүргөмүн. Мындай көп деле нерсе билмеген эмесмин да. Биз ушу меймандардан информация көп алдык да. Негизи эле ал Америкада кардарларды тейлөө такыр башкача деңгээлде. Такыр башкача, ооба. Ошол мен билем, ал жактан тамак мисалы заказ берсең, тамактын алып келбети жакпай калса деле, жок, мен муну заказ берген эмесмин деп берип койсоң, алар сөзсүз алып алышат да. Ооба. Ошол нерсе бизде ошо Америкадан да аябай көп тажрыйба алдым. Ошо 2 жылдай жүрүп, ошол нерсени бул жерде азыр иш жүзүндө неме кылганы аябай аракет кылып атам азыр. Ошо тил маселеси, ошо тейлөө маселеси, ар бир конокко кандай мамиле кылыш керек, ал күлсө эмне кылыш керек, ал жини келгенде кандай кылыш керек, ошол нерселерди анан 2 жылдын ичинде дагы мен аябай көп видео урокторду өттүм, семинарларга баратам, именно ошол мейманкана тейлөө боюнчачы кандай кылыш керек. Эле семинарлар болот экенби Ошто? Ошто жок, Ошто көп болбойт. Бишкекке барышка туура келет. Анан кийин мейманкана специализация, мейманкана боюнча сабактар өтө көп болбойт, сөздүн ачыгычы. Ошого жакшы болот эле, көбүрөөк болсо сонун болот эле. Анткени бизде иштейм дегендер көп, бирок тейлөөнү жакшы иштеш керек. Мейманкананын ашканасын эмне кылдыңар? Мейманкананын ашканасын биз башында өзүбүз берип жүрдүк. Ошол эле завтрак маселесин, анан кофе брейктерди биз аутсорсинг кылып жүрдүк. Ошо бизде 1-2 компания бар, ошолор менен иштешип жүрдүк. Азыр болсо ошо меймандарга ыңгайлуу болсун деп биз азыр кухняны дагы адамдарга бердик. Алар ошо завтрак, обед, ужин баардык нерсени камсыз кылып беришет. Демек өзүңөр кухняга азырынча кухняга тиешебиз жок, анткени бир аз колубузга да байланыштуу көп себептерге байланыштуу. Азыр биз мейманкана неме, кухнябызды биз отдельно адамдар иштешет, компания, фирма иштейт. Негизи эле ушундай ыңгайлуу эле экен, аутсорсингге өткөн. Аутсорсинг ыңгайлуу эле. Бул эми немеге карап да, мейманга карап, канча качан. Бирок жакшы эле аутсорсинг, азырынча жакшы иштеп атабыз. Аутсорсинг жакшы эле. Мисалы үчүн силер муну 2012-жылы баштадыңар да. 6 номер менен ачылдыңар. Дароо эле клиенттерге чыгыш үчүн алар эмне кылдыңар? Кантип клиенттерди таап баштадыңар? Аябай кыйын болду. Анткени эч кимди эч нерсени билбейбиз. Анан кийин тааныштар деле жок организацияларда. Биз эмне кылдык? Бир жакшы коммерческое предложение жаздык. Коммерческое предложение жазып, ишканаларга барып чытай баштадык. Анан биз былтыр жакшы швейцарский проект бар, бас программага, ошого да катышып, ошолор жардам берип, бизге сайт ачылды. Ошо маркетинг жактан жардам беришти. Ошо логотип, ошол нерселердин баардыгы ошол проект менен болуп калды. Ошондон кийин азыр сайтты жүргүзүп баштайбыз деп эңсип атабыз. Анан кийин эң негизги сиз ошо суроого неме кылсам, дүйнө жүзүндө дүйнөлүк масштабта компаниялар бар. Мисалы, именно ошол турагентство деп коебузбу, же вебсайт, же посредник деп коебузбу, booking.com, hostelworld.com, TripAdvisor дегендер бар. Биз ошолорго биринчилерден болуп чыктык. Анткени мен
буну продвигать этип атканда, биордону неме кылып атканда, Google'дан неме кылсам, башка эле веб-сайттар чыкты. Анан кийин Кыргызстан боюнча маалымат аз да, особенно Ош аз да. Оштогу тиги чет өлкөлүк Оштогу мейманкана деп жазса, мейманкана деп жазса эле башкалары чыгат же Ошнур чыгат максимум, и то неме. Анан кийин карасам, ошол веб-сайттар бар экен да. Ошол веб-сайттар эле чыга берди. Ага веб-сайтка кирип Ошто издедим. Ошто издесем Ош жок. Вообще деги эле Кыргызстан жок. Мен айттым, аны болушу мүмкүн эмес депчи. Анткени бардык көбүнчө мамлекеттер менен иштеп, эмне Кыргызстанга алып кетти. Бизде туристтик потенциал аябай чоң да. Аларга ошо немеге головной офисине жазыштык. Переписка болду. Бир жарым жыл переписка болду. Жарым жылдан кийин ошо букингге жакшы ошолорго да туура келип калды окшойт. Алар да Кыргызстанды эми ачабыз деп атканбы. Биз ошо биринчиден болуп бу жерде букингге кирип калдык да. Азыр көп эле болуп калдыбы? Азыр букингде азыр көп. Но биз болгондо биз бирөө болчук да. Ош боюнча мен чын эле билбедим. Booking Ушундай сайттар менен колдонушат көп өзгөчө чет өлкөлүктөр. Ооба. Ал түгүл коңшу айылга барыш үчүн ошол эле booking.com же priceline.com'дарга кирип алып, анан TripAdvisor'дан карашат. Клиенттер эмне дешип атат. Биз ошону сездик да. Биринчиче мейман деген бул өзү биринчи безопасность ойлойт экен. Бирөөнүн айтуусун каалайт экен да. Мисалы башка мейман келип жатып өз жөнүндө жазып кетсе, обязательно ошол жерге барат да. Мисалы мен ага айтсам, ал мага ишенбейт. Биздин веб-сайтка ишенбейт, сүрөттөрүбүзгө ишенбейт, бирок башка анын коллегасына же башка мейманга ага ишенет. Ошого ушундай сайттар бизге аябай жардам берип атат да. Анткени азыр Кудайга шүгүр биздин рейтинг аябай жакшы веб-сайттарда и биздин чет элдик меймандар 80-90% ушу интернет аркылуу келишет. Кыргызстандык меймандар кантип таап атышат? Кыргызстандык меймандар биздики ушу Сарафан радио деген бизде аябай жакшы иштейт. Ушу ал жакшы экен, ооздон оозго өтүп, ал жакшы, бул жакшы деп эле таза деп бизге келишет. Көбүнесе Оштогу уюмдар силерге жөнөтүшөбү же Бишкектен эле такыр силерди билбеген адамдарды эле силер бир жерден таап алсаңыз? Биз башында ушу Кыргызстандын ичинде ушуну продвигать этиш үчүн биз Дизель сайт бар, дагы башка турист кежи бар. Ошол сайттардан биз аракет кылдык. Но практика биз тажрыйба эмнени көрсөттү? Көп кыргызстандыктар сайттан бронировать этишпейт экен да. Көп кыргыздар эмне кылышат экен? Келишет экен, Ошко келип анан издейт экен да. Анан чалып баштайт да. Мындай келди элем деп. Мен азыр эмне делем депчи, заранее бронировать этпейсиңерби? Жок, андай нерсе жок. Ошого биз ошо аэропорт менен азыр буюрса сүйлөшүп аракет кылып атабыз. Лайтбоксторду установить этип, анан ошо биздин значоктор бар. Анан Ош парк гезит бар, гезит менен иштеп көрдүк. Кудайга шүгүр, анан кийин ушу ишканалар менен уже иштешип калгандан кийин 1 жыл, 2 жыл биз аябай кыйналдык. Мисалы реклама маселеси көбү бизди билген жок. Азыр уже ошол эле постоянный клиенттер менен, постоянный меймандар менен азыр уже иштешип баштадык. Көп реклама кылган жокпуз. Азыр биз ошондон чет элдиктерге көбүрөөк көңүл буруп атабыз. Финансы жагын карай турган болсок, силер бул абдан чоң нерсени куруу үчүн чоң акча короттуңар. Өзгөчө кредит алып алгандан кийин ал дагы абдан коркунучтуу нерсе да. Анан өзүн качан акайт? Эми уламдан улам эле мына беседка куруп койдуңар, фонтан куруп койдуңар. Эми биздин азыркы негизги максат бул ошо ыңгайлуу шарт түзүп берүү болуп атат да меймангачы. Биз азыр прибыльно деле караган жокпуз, сөздүн ачыгычы. Азыр мейманканадан түшкөн акчаны эле кайра өзүнө эле сарптап атабыз да. Биз азыр мындай азыр эле куруп эле сразу көрүп эле бул ал менен үй куруп эле андай кылган жокпуз. Биринчи биз ушу бизнести 100% толук камсыз кылып коелу. Меймандар ушу келген мейман ушу мындай претензия кылыш керек эмес да. Тышта олтургусу келсе, тышта олтура турат. Ооба. Анткени мейман деген, кардар деген эч качан ушу ой булардын акчасы жок экен же булар акчасын эмне кылып атат экен дебейт да. Ал биринчи келип продуктты карайт экен да. Телеом жагын карайт экен, жаткан жерин карайт экен, жакса болду. Калган нерсе көңүл бурбайт да. Ошого биринчи меймандарды иштейбиз. Буюрса анан кийин азыр Кудайга шүгүр быйыл уже полностью бүтүп калдык. Азыр ушу 1-2 нерселерибиз калды, ошолор бүтүп калса. Эмнелер калды азыр? Азыр бизде эң негизги азыр ушу меймандарыбызга ушу кухнябыз калды. Кухнябыз калды, анан кийин сырткы фасадтар калды. Бир аз паркинг маселеси калды. Ошолор буюрса бүтсө, ошо менен толук буюрса ишке кирет. Машина токтотуп турган жериңер барбы? Машина токтотуп турган жерибиз ушу арты жакта. Ага отдельный неме бар. Анан ошол жанагы айтканыңарды жасагандан кийин канча убакыт керек экен эми өзүн-өзү акташ үчүн? Өзүн акташ үчүн эми бул отельный бизнесте сарптоо, каржылоо аябай чоң да. Кечке эле каржылай бересиң. Анан кийин азыр эми эсептеп чыксак, бир топ эле кетип калды да. Бир топ эле. Анан кийин ошолорду эми окупать этиш үчүн
бир 4 жыл 5 жыл кетет го дейм. 4 жыл 5 жыл орточо эсеп кылыш керек Орточо эсеп азыр биздин эсеп боюнча рентабельность бизде азыр 25% болуп атат, 4 жыл өзүн акташ керек да. Ошого буюрса күтүп атабыз, эми 2 жылдан кийин өзүн актап кичине неме болуп калабыз депчи, өзгө келип. Негизи мындай проблемаңар жокпу? Кайсы бир чиновниктер келип же болбосо окшогондор көрүнбөйбү же? Эми азырынча жакшы. Анткени биз бардыгын мыйзам түрүндө иштейбиз. Анткени биз башынан эле баштап ушу документтештиргенбиз. Бардык ушу архитектурадан өзүнө окшогон бир аябай документтик нерселер бар. Алардын баарын өтүп, налогторду маалында төлөп турабыз. Ар биздин мамилебиз жакшы, мамлекеттик адамдар мененчи. Ошого бизге тийишпейт, бизге жакшы эле. Жакшы. Демек, ачык иштесе, башынан баштап бардык документтерин топтоп өз тармагында алып кетсе, албетте проблема деле жок болуп калышы мүмкүн экен, Туура, албетте. Просто чуркама иши көп да. Ушул нерсени мисалы башка чет элдик мамлекеттерге окшоп оңойлоштуруп койсо болмок да. Кыскартуу, мисалы элементарный налог да. Общий налог деле алыпчы да. Мисалы бир определенный бир процент обороттон или там бир нерседенчи. Азыр биз эмне кылабыз? Биз соцфондко отдельно чуркайбыз. Биз налог отдельно чуркайбыз. Мисалы мусор келет, ага отдельно беребиз. Ошентип эле коммунальный услуга турат бул жактачы. Баш ооруп кетет да. Хотя упрощенка менен төлөйсүңөр, 6% төлөйсүңөрбү? Ошондо иштейсиңерби? Упрощенный налогбарга жөнөкөйлөтүлгөн салык. Көбүнесе мейманканалар ошондой салык менен иштешет, же патенттер менен иштешет? Биз патент менен иштейбиз. Биз номерлерге патент алып, патенттер менен иштейбиз. Бирок жакшы. Аз дагы изилденебиз. Эң ыңгайлуусу мен буюрса иштегенге аракет кылабыз. Мисалы үчүн өзүңдү айтсак, аны иши билесиң. Эгерде бул иш менен иш алып барбасаң, жакшынакай эле бир компанияларда же уюмдарга ишке кирип алып, тынч эле күнүнө бир 8 саат иштеп коюп, анан жакшынакай эле акча таап, жакшынакай эле эс алып эле жүрө бермексиң да. Бизнеске келгенде эми күнү түнү иш кылып, түндө аэропортко барып, конокторду жолуктуруп дегендей. Жок. Эконун азыр кайрадан ошол 4 жыл мурдагы убакытка келсең, эмне кылат элең? Кайрадан эле баштайт белең ушинтип эле? Бул албетте бул адамдын өзүнөн экен. Мисалы мен бизнес тандамакмын. Анткени ушул кандай десем, ушул уктабай, ушул кандай десем, түнү чалып алышат. Аэропортко 3:30 барып келишке туура келет. Меймандар кетишет. Ушундай болуп калат, 4-5 рейс кылабыз түнү аэропорттончу. Анткени башкаларга ишенбей, именно биздин биордон мейманканасына неме кылышат. Эми албетте кыйынчылыктар аябай көп. Бул бизнес деген бул бизнес. Мисалы бардыгы сурашканда канча саат иштейсиң десе, мен 24 саат иштейм деп күлүп коем да. Анткени 24 саат онлайн болушуң керек. Мисалы интернет, Facebook'та бирөө жазып туруп кетип атам деп коюшу мүмкүн. Телефондон SMS. Бизнести мен өзүм сүйөм. Кылып аткан нерсем менин ушу менин жашоом, мен стиль жашоом ушу бизнес менен байланыштуу да. Мисалы, мага аябай көп сунуштар болду. Ачык айтсам, ушу университетти бүткөндө, аутсаны бүткөндө көп ишканалар чакырышты. Ишканаларда деле стажировка өтүп көрдүм. Чоң ишканаларда, бирок кандай десем, баары бир мен ушундай бир немеге келдим. Выводко келдим. Башка бирөөгө да иштегенче, өзүңүн мисалы кичинекей бир нерсең болсо дагы, мисалы элементарный павильон дей берем кечкелечи, мисалы өзүңүн павильонуң болсун, мисалы ладно, бир семечка сат, бир суу сат, зато өзүңкү болсун. Анткени сен 100% иштейсиң да бул нерсегечи. Аны өзүңө мындай 100% ошого мындай айтканда вложить этесиң да душаңычы. Мисалы бирөөгө иштесең, кандай десем, баары бир бирөө да. Конечный результат сен бирөөнүн пайдага алып келет. Бирөөнүн пайдасын сен көбөйтөсүң. Бирөө мындай кыласың. Ошого менде башында тандоо болду. Өзүң бизнесиң менен кыласыңбы же башка бирөөгө? Мен ушу бизнес тандадым. Анткени мен ошо Америка Кошмо Штатында иштеп келгем, окуп иштеп, бирөөнүн колунда иштеп көргөмүн. Бул билем кандай нерсе. Жумуштан деле айдалып көргөмүн, жумуштан уктап калып көргөмүн, иштеп жакшы иштеп деле көрдүм, мындай айткандачы. Ар кандай моменттер бар, ушу эң акыркы ушу немем, мен ушу бизнес. Өнүп туруш керек, чоңоюш керек, адамдарды алыш керек, адамдарга жакшы сапат жумуш бериш керек. Баары бир бизнес албетте абдан чоң түйшүк, абдан чоң жоопкерчилик. Ошол эле учурда адамдын өзүнүн фантазиясы үчүн, идеялар үчүн дагы абдан жакшы болуш керек. Бирөөгө иштесең анчалык көп идеялар келбейт да. Өзүң үчүн көп нерселер жарала берет. Демек, ушул
мейманканаңарда көп идеялар болуп, көптөгөн өнүгүүлөр болот деп ишенем. Кудай кааласа. Рахмат. Чоң рахмат силерге. Ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Ал эми биздин иш билги программабыз жума сайын мына ушундай абдан кызыктуу бизнес кейстерди сиздер үчүн тартуулайт. Кийинки жумада көрүшкөнчө бар болуңуздар.